балдардын өкмөтү батыл эле кетти, чапанын сүйлөгөн чалдардын өкмөтү келиптир. Жаңы өкмөт деп жакшы сөз айтайын десем, жалаң эле БУ өкмөт келиптир. Келгенде эле сын менен ишке киришкен кыргыз өкмөтүнүн азыркы курамы көңүл жылытаарлык жумуш аткарылган жок деген сын пикирлер туш тараптан айтылып турду. Нааразычылыктын түп тамыры министрлер кабинетиндеги кадрлардын тандалышында болгону да жашыруун эмес. Коштошуу мен ойлойм кыйынчылык кате турбайт. Мындай элдин кыжырына тийген кандидаттарды каяктан издеп табасыңар, мен таң калам да силерге. Бишкектин мэри, министрлер, соттор алып келген кандидаттарыңардын бирөөсүнө дагы эл ыраазы эмес. Коомчулуктун сыны абдан катуу болуп атат. Ошентсе силер үстөк постук дагы коомчулук кыжырданган кишилерди улам-улам сунуштап атасыңар. Бүгүнкү өкмөттө жаңы адамдар, жаңы жүздөр жок. Ошо 10 жыл мурун, 20 жыл мурун жүргөндөр ошол эле бир чоң казандан жеш, бир казандан бир табактан жешкендер. Ошол эле бири-бирине алмаштырып кайра эле бир курук бири-бирине бергендей эле болуп атат. Эч кандай жаңы кадрлар, чет өлкөдөн окуп келген билимин, баягы өзүнүн талантын элге баягы кызмат кылуучу жаштарга тилекке каршы орун берип, ошоларды көтөрмөлөгөн эч ким жок. Тескерисинче баягы эле өзүнүн тааныш тууган уруктарын коймой бир тарапты иштирип атат. А реформа канааттандыраалык. Бул бүт кагаз жүзүндө ооз эки ошо жогорку кеңеште гана талкууда болгон эле реформа болгон болбосо, а иш жүзүндө элдин көйгөйүн чечкен реформа болгон жок. Реформалар тууралуу буга чейин эле айтылган сөздөр кайра кайталанганы болбосо, укук коргоо органдарында да, сот системасында да оң тарапка жетелеген өзгөрүүлөр байкалбаганын айткандар көп. Жол кайгуулчуларды кайра патрульга алмаштырууну колго алгандай болгон өкмөттүн коопсуз шаар долбоору бул жылы да ишке ашып үлгүрбөй дөңдөнөт. Бирок бүтө элек долбоордун кирешеси алдын ала эсептелип, бөлүштүрүлүп да бүткөн. Булар ушунчалык мыйзам бузуу жол менен алып келатат коопсуз шаар долбоорун. Соттун чечими күчүнө кире элек, а булар келишимди күчүнө киргизбойду. Бюджет жогорку кеңешке кире элек, булар бюджетке 2019 600 миллион сом киргизбойду. Кандай? Аны дагы аз келгенсип, атыл элек айыды бөлүп алгансып терисин бөлүшүп алыптыр. Мэрия 30% штрафтарын, айыппулдардын, МВД 20%, ГКМБ 5% деп бул кандай? Буну кандай түшүнөбүз? Аймактарды өнүктүрүү жылында өкмөт элеттиктердин жашоосун жакшыртууга баш отуу менен киришетко деген үмүт пайда болгон. Бирок региондордогу таза суу, мектеп, балдар бакчасы сыяктуу маселелерди чечүүдөн көрө той аштар, мааракелерге көбүрөөк басым жасалганын да жашыруу мүмкүн эмес. Той аштарды өткөрүүдө очойгон кемчиликтерге жол берген, тарыхты бурмалаганга чейин барган өкмөт өкүлдөрүнө чара көрүүгө премьер министрдин чамасы жетпеди. Баардыгын жоюш керек. Булар эмне кылышат? Баардын чөтөгүндө кайчысы бар? Лента кыркат, бир объект ачылса, мамлекет бир объект ачса, курса. Же бир ишкерлер лента кыркышат, чоңдорду тосуп узатышат. Областтын жетекчилери жөнүндө сын пикирлер айтылып атты да. Буга өкмөттүн башчысынын эч кандай баягы көңүл буруусу же болбосо эл менен эсептешкен жок да, элдин пикирин уккан жок. Анан баягы депутаттар өздөрү айткандай булардын жанында кайчылары бар экен, баягы даяр баягы мурдагы инвестициянын негиздери менен түптөлүп калган объектилерди ачуубуз болду, мектепти, анан садикти, андан башка деңгээлге жеткен жок да. Бул деген сөз баягы албетте элдин баягы суроо талабын канааттандырбагандыгынын бир чоң белгиси да. Экономикалык көрсөткүчтөр да жогорулап кетпегенин адистер байма-бай айтып турушту. Бирок алгач элден акча чогултууну көздөгөн өкмөт башчысы антикоррупциялык саясаттан да бюджетке күтүлгөндөй майнап чыгара албаганы көпчүлүктү нааразы кылды. Өздөрү деле мындай эрти менен турганда мен эмне иш жасадым өлкөмө, ушул тактыда мен татыктуумун деп өздөрү деле отчет бере турган мезгил келди да, бир жыл мөөнөт өттү. Бир жыл мөөнөт өткөндө көрдүңүзбү, а башка өлкөлөрдө тажрыйбада көрдүңүзбү, 5 күндө эле иретке келтирип койгон иш аракеттер бар. Себеби биз шайлап же болбосо кызматка отургузган мезгилде аябай 7-кабаттан жогору деңгээлде мактап салганбыз. А иш аракетинде бүгүнкү күндө көрүңүздү болбой жаткандыгы өкүндүрөт да. Өкмөт башчысын өз алдынча иш алып барууга кудурети жетпеген фигура катары сыпаттагандар да бар. Бүгүн мени кечирип коесуздар, өкмөт башчыңардан баштап вице премьериңиз бирөөсүн да тааныбайсың. Кайдан келип калды, эмне болгон киши, тажрыйбасы кандай, ал кандай принцип менен келип атат? Мени жакшы көрөт, менин айтканымды жасайт.
Натыйжада эмне болуп атканын көрүп атасыздар. Областтын районун жетекчилери, урматтуу коллегалар, күлкү болуп атат бардык жерге барганыңыздарда. Силер деле угуп атасыңар, тойго барып атасыңар, бардыгыбыз эле Бишкекте көрүшүп жүрөбүз. Туфли сатып жүргөн, темир сатып жүргөн, башка сатып жүргөн киши губернатор болуп калды деген маселе ар бир жерде болуп атат. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.